Араван району, Төө Моюн айыл өкмөтүндөгү Кадыров мектебинде. Президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов менен чогуу жүрөбүз. Ушул мектепке төгүлгөн көмүрдүн сапаты, көрүп турасыздар. Бул эсепте көмүр эмес, мындайча айтканда, штып, көмүрдүн эң акыркы сорту. Бул жакта көрүп атасыздарбы, бул көмүр эмес да, бул таш, күл, топуракпы же билбейм, түсү деле кара эмес. Негизи көмүр кара болот. Мына көмүр. Азыр именно ушу боюнча разбор болуп атат. Мына тендердин кагазы, мына деп туруп берип койсоңор болду. Эмне проблема? Биз эми кагаз жүзүндө эмес, мына факты жүзүндө эле текшерип. Бир күндө канча көмүр сарптап атасыз? Азыр эми бул котел өзү негизи 1 тонна 200 килограммга ырасташкан. Эми мына котел келсе, анан эме кылабыз. Бир күндө 1 тонна 700. 200. Илгери 700 килограммдан 1 тонна 200гө чейин. 700 килограмм. 700 килограмм. Өзү негизи мощный эмеси 1 тонна 200. Максимальный. Максимальный. Максимальный 700-800 килограмм. Фактически. Фактически 700-800. 1 тонна 700 жакшы. Жок, 1 тонна 200 Ош облусунун көмүрүнүн баарын эле жагып алышпайбы? 1 тонна 200 агай. Максимум. Максимум.